Саламатсыз ба? Биздин сабакка кош келдиңиз. Бул белгини көргөндө эмне сизге келерин арыз эле билебиз. Электрондук почта интернет колдонуучулар арасында жекеме-жеке маалыматтарды алмашуу же кат беришүүнү камсыз кылган каражат. Бирок почтадан айырмаланып, электрондук почта бир канча ылдам жана андагы каттардын көлөмүндө чек жок. Болгону кат жөнөтүлө турган адамдын дарегин билүү жетиштүү. Бүгүнкү күндө эң популярдуу почта сервиси болуп Gmail эсептелет. Gmailге катталуу, башкача айтканда Google аккаунтты түзүү, Google аспаптарын бекер жана мыйзамдуу түрдө колдонууга мүмкүндүк берет. Алар электрондук почта, Google Диск, социалдык тармак, Google Plus, Play Market, YouTube сайттары жана башкалар. Аккаунт түзүү үчүн www.gmail.com сайтына киргиле жана анда катталгыла. Катталууда анкетада өзүңөрдүн чыныгы аты жөнүңөрдү жана туулган датаңарды көрсөтүү керек. Анткени бурмаланган маалыматтар Google'дун кээ бир сервистерине кирүүгө мүмкүнчүлүктү чектеп коюшу мүмкүн. Электрондук почтанын дареги белгилүү формада жазылат жана маймылча символу менен бөлүнгөн эки бөлүктөн турат. Дарек ээсинин аты, сервердин аты, домендик аты, дарек ээсинин аты бул колдонуучунун аты, башкача айтканда логин. Тамгалардын ар кандай регистрин, символдорду жана цифраларды колдонуп, ишенимдүү паролду пайдалануу керек. Gmail почталык сервисинин терезеси. Электрондук кат бир эле текстик билдирүүнү эмес, тиркелген файлдарды, программалар, графика, үн, видео жана башкаларды да камтышы мүмкүн. Ошондой эле төмөнкү аракеттерди жасоого мүмкүндүк берет. Билдирүүнү бир эле учурда бир нече адамга жөнөтүүгө, каттарды башка даректерге кайра жөнөтүүгө, авто жоопту күйгүзүп коюуга, бардык келген каттарга жооптор автоматтык түрдө жөнөтүлүп турат. Булуттар технологиясы. Бул компьютердин ресурстары менен кубаттуулуктары. Колдонуучуга интернет сервистери катары берилип, маалыматтарды иштетүү бөлүштүрүлгөн түрдөгү технологиялар. Онлайн режиминде булуттар технологиялары бизге төмөнкүдөй мүмкүнчүлүктөрдү берет. Интернетке туташуу, компьютерге же башка түзүлүштөргө керектүү тиркемелерди, программаларды орнотпостон эле колдонууга, өзүбүздүн файлдарды, документтерди жана башка маалыматтарыбызды интернетке, ушундан булуттук сактагыч аты келип чыккан сактоого, Google Диск, Yandex Диск, Dropbox, Mail.ru, булуттар жана башка сервистер берилиштерди интернет серверлерде сактоого мүмкүндүк берет. Google Диск. Маалыматты интернетте виртуалдык диске сактоо үчүн сервер. Google Дисктин курамына онлайн тексттик документтерди, электрондук таблицаларды, презентацияларды жана башкаларды түзүүгө жана редакциялоого мүмкүндүк берүүчү тиркемелер да кирет. Документтин ээси башка колдонуучулар менен бирдиктүү иштөө максатында аны башкаларга жеткиликтүү кылып уруксат берсе да болот. Google Translate. Бир тилден башка тилге сөздөрдү, сүйлөмдөрдү жана веб барактарды которууга мүмкүндүк берет. Бардыгы болуп тилдердин багыттары миңге жакын. Мисалы, кыргыз тилинен орус, япон, серб, хинди тилдерине же тескерисинче которууга мүмкүнчүлүк берет. Google Maps. Дүйнө жүзүнүн спутниктен тартылган сүрөттөрү жана карталары. Ай менен Марсты кошуп тартылган. Маршруттарды издөө менен автомобиль жолдорунун картасы менен иштөөгө мүмкүнчүлүк берет. Google Photo. Санариптик фотосүрөттөрдөн коллаж жана видео шоуларды түзүүгө жана иштетүү үчүн атайын сервис. Google Календар. Жолугушууларды пландоо үчүн ыңгайлуу сервис. Бул жерде жолугушуунун убактысын белгилеп, электрондук почта аркылуу башка катышуучуларга чакыруу жөнөтсө болот. Google Knoll. Берилген тема боюнча автордук макалаларды камтыган Wiki энциклопедия. Google Dictionary. Өзүнчө сөздөрдү башка тилге которуу сервиси. YouTube Video Hosting. Бул сабактан электрондук почта жана Google сервистери менен тааныштыңар. Кийинки сабактан көрүшкөнчө саламатта калгыла.